Урматтуу угарман, бул аудио жыйнакка кылымдарды карытып, кыргыз элибиздин оозунда айтылып келе жаткан 6000ден ашык макал лакаптардын ичинен 1000ден ашыгын тандап жазып койдум. Бул сизге ата бабаларыбыздын мурас белеги болсун. Кайда болбоңуз, алыста жүрүп Ала Тоону сагынганда, жолдо болбоңуз, сапар карытып жолду арытканга, зериккенде же жөн эле шарты келгенде кичине убактыңызды бөлүп, насаат катары угуп коюңуз. Анда макал лакаптарды баштайлы. Кылымдарды карыткан кыргыз макал лакаптары. Биринчи бөлүк. Мааниси болбой макал болбойт. Салаалап сылап сакалды, карылар айтсын макалды. Жигиттин өзү жакшы болсо, тегин сураба. Эркелээриң болбосо, эмшигенде не пайда? Эрте турган аялдын бир жумушу артык. Эшек барга саналса да, малга саналбайт. Ай чыгышынан, адам жүрүшүнөн билинет. Букада кайын жок, уйда төркүн жок. Жарды байга, бай кудайга жетем дейт. Жарды болоор жигит эринчээк болот. Жата берсе ат арыйт, жүрө берсе жол арбыйт. Эл мактабаган кыз эрсиз калыптыр. Алыстагы душмандан аңдып жүргөн дос жаман. Мал аласы тышында, адам аласы ичинде. Кызды сураганга бер, кымызды суусаганга бер. Калыңсыз кыз болсо да, каадасыз кыз болбойт. Өсөр өздү сыйлайт, өспөс жатты сыйлайт. Мурунку конок кийинки конокту сүйбөйт. Келинди келгенде көр, же тезек берип жүргөндө көр. Катын алсаң, отун ал, бир кучагын ашык ал. Күч бербеген тулпардан сүт берген уй жакшы. Куш канаты менен учуп, куйругу менен конот. Токол уйду чапсаң, мүйүздүүгө доо кетет. Тозгон казды топтошкон карга да алат. Катын эрке болсо, элине теке болот. Касапчыга мал кайгы, кара эчкиге жан кайгы. Жакшы жаныңа жолдош, жаман малыңа жолдош. Арык кой тырышчаак, ач адам урушчаак болот. Амалдуу аңчыга ажалдуу кийик жолугат. Кожосу колго түшсө, кошоматчы кайда барат? Күлүккө күн салгыча, байталга бак берсин. Эрегиштен эр өлөт, кара кулак шер өлөт. Чырпыгы сынса сынсын, чынары аман болсун. Ар адамда бир кыял, ал кыялды ким тыяр? Сүткө оозун күйгүзгөн айранды үйлөп ичиптир. Чуркаган баланы көрүп, чалдын буту зыркырайт. Денедеги жара бүтөр, көөндөгү жаранын бүтүшү кыйын. Бас майылдын батканын ээси билбейт, ат билет. Эр жигиттин кадырын агайын билбейт, жат билет. Алтын менен күмүштү зергер үчүн жараткан, аркар менен кулжаны мерген үчүн жараткан. Ысмайыл уулу Муратбек.